Мен Азамат кызы Айша. Биз улуу кыргыз элинин уул кыздарыбыз. Баардык кыргыз мекендештеримди намыскөй, мекенчил болууга чакырам. Кыргызым дейсиң, кыргыздын дартын уга албай, ишенич, үмүт эмгегин актап тура албай, көөдөнү арман, көзүндө өчкөн үмүтү, кыйналган элдер маңдайын сылап бара албай. Кыргызым дейсиң, закондон сүйлөп жайма жай, байлыкты алдың кыргыздан, элден байма бай. Кайшып турган элиңе пайда келтирер жазбадың закон, жүрөсүң аттиң көңүл шай. Кыргызым дейсиң, адилет болуп тура албай, акыйкат издеп энелер жүрөт кыялбай, уурулар жүрөт тонналап байлык уурдаган, Лексусту айдап жүрүшөт ойноп сура албай. Кыргызым дейсиң, байлыкты басып бекитип, чындыгын айтса чыңыртып эшик бекетип, жабылат бүгүн ачыкка чыкпай көп сырлар, ачылар бир күн азабын салып өкүртүп. Кыргызым дейсиң, кызыңдын алын сурабай, секелек кезде көзүнүн жашы кургабай, эртеңки эне кыргыздын урпак улары талаада жүрөт өзүнө бакыт кура албай. Кыргызым дейсиң, кыргызың турат санаада, кыргыздын көбү жан багып алыс талаада. Кыргызга күйсөң, байлыгын элге кайтаргын, калбагын кийин өкүнүп ири жалаага. Кыргызым дейсиң, бозулан жүрөт талаада, укугун билбей карандай доомат жалаада. Элимди коргоор жеримдин мыкты уулдары жете албай элге жүрүшөт арман санаада. Кыргызым десең, кыргыздай болуп элге күй, арманын угуп, адилет болуп элин сүй. Кыргызым десең, эл ачка болсо ачка бол, эл менен бирге жашооң көрүп жашоо сүр. Кыргызым десең, ыйласа элиң ыйлагын, арманын айтса аралап элиң тыңдагын. Жаныңда жүргөн кошомат сөзгө ишенбей, эл менен бирге кыргызды сүй.